бисмиллахи рахманир рахим адамдардың башына түшө тұрған арқандай кандай зилзалалар шамал борондор су ташкындар құрғақшылық Бұлардың бары мұрдатан болып келген азыр да болып тұрады кейін да бола береді Бұл нәрселердің барысы сыноо үчүн бұл нәрселер қияматқа чейин уланат Мұнда мусулман кәпір, жақшы адам жана жаман адам деп ажыратылбайды бирок бул балелер мусулман адам үчүн ырайым болот күнөөлөрүнөн тазаланып мартабасы көтөрүлүүсүнө себепчи болот Кәпір, мунафык залым адамдарға болсо азапты тездетүү дегени жана иманға келүүлөрү тооба кылып туура жолго түшүп калуулары үчүн дагы катуу эскертүү катуу бир коркутуу вазийфасын өтөйт бул балээлер дүйнөдө эң көп сыноого учураган жолуккан адамдар пайгамбарлар андан кийин алардан төмөнүрөөк турган ыйманы күчтүү олуялар андан кийин алардан төмөнүрөөк турган момундар адамдар иманына қарап сыноғы душар болушат сахабалар заманында уаба тараған, эпидемия тараған. кейбір сахабалардың балдары уабадан өлгөн Қала берсе сахабалар пайғамбардан кейінгі кейін ең кейін абзел инсандар алар бұл сыноолорду аллах таладан ажыр соғыпты үміт қылған авалда тосып алышкан Күні кечэ туркия сирия жерлерінде да болу өткөн зилзара, сыноонун бір көрүнүшү болды. ал жерлерде үй басып ааламдан өткөн мусулман мурадарларга мақамын макамын берүүсүн жана шахиддик сообун берүүсүн аллах таладан сұрап калабыз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам айтқан шахиддер беш түрдүү болот биринчиси вабадан өлгөн эпидемиядан өлгөн экинчиси курсагы ооруп өлгөн үчүнчүсү сууга чөгүп өлгөн төртүнчүсү үй басып калып өлгөн дубал басып үй басып өлгөн бешинчиси аллах жолунда шахид болған. хадис мына ушул хадисте үй басып өлгөн дубал басып өлгөн адам шахидтердин бири деп айтылды зилзала себеп өлгөн адамдар аллахтын алдына адамда кетишти биз эми алардын иштерин аллахка тапшырабыз аллахтан алардың күнөөлөрүн кечирүүсүн сурайбыз Біз, тирүү болгон адамдар ушул жашоодо жашап тұрған адамдар эмне кылуубуз керек эң биринчиден аллахка аллах таала туралу жақшы ойдо болуыз керек жазабага түшүп эмоция алдырып дегендей арқандай сөздерді сүйліп сүйлөп Алла аллах эмнени қылған кылган болсо мунун хикматы болады. жөн бир себептен болбойт аллах таала сабыр кылуучуларга акыретте ажыр соопторун чексіз берлерін курани каримде бізге айтқан экинчиден ушул зилзалада зыянга учураган адамдарга колубуздан келишинче материалдык жана маанавий руханий тараптан жардам берүүбүз керек хадисте мусулман мусулмандын бир туғаны деп айтылынган мусулман мусулманга зулум кылбайт башына мусыйбат түшсө аны жалгыз таштап койбойт душман колуна да тапшырып койбойт деп айтылган жана мусулмандардын бири бирине болгон акысы анын башына бале түссе мусулман бір-біріні жалғыз таштап койбойт мусулманга жардам беру менен аллахка шынығы мусулман болғаныңыз билинет хадисте пенде бурадарына жардам берсе аллах ошол пендесіне жардам береттеп деп Емі бұл бұл мусулмандардын башына түшкөн зилзала мусыйбатынан ибрат керек Бұл біз үшін ескерту. аллах тала айтат Раббилеріне мойын сунуп өзіне ғана ибадат қылар деп біз аларды балэледик деп айтат аллах таала Құранда. Бале жегенін жегенин жейт жебегенин эскертет Біз дағы эскерме алайлык зулум жатқан жаткан болсок зулумдан тыйлайлы ибадат қылбай жатқан болсақ, ибадатты баштайлы кеш бол электе эки минутта жылдап құрылған шаар астын үстін болып кетті мына Қапыстан келген өлім момунга ырайым болса болсо болады болот убакыт барында чын момун чын мұсулман бололу Бір аятта таала айтат балээбиз келген уақытта тооба кылышса болбайды беле алардың жүректері қатып кеткен дейді. Алардың қылған күнә иштерин шайтан зыйнаттап кооздоп көргөзүп қойған аллах сақтасын мына ушундай болып болып қалудан біздің башыбызга бале келіп калбастан алдын тооба кылайлы күнөөлөрдү таштайлы мына үйлердің бірін артынан бірі құлап түшкөн видеоларды көрдік, ошол құлаған үйлердің астында қалып кеткен адамдар мына ушундай абалга түшүп калуусун беле Ашылып тұрған көздері қайра ачылбай қалды. Өздерін үйлері өздерін басып калуусу жети уктап түшүнө да кирбеген эле алардын мындай абалдар бізден да алыс емес. аллах таала өткендерді өз ырайымына алсын жақын жоготкондорго аллах таала шыпаа жакын аллах таала сабыр берсін. Жарақат алгандарга аллах таала шыпа берсін. Барымызға иманды өмір сүрүүнү Allah ﷻ surak Sıraqla vs. Allah alem.